саламатсыздар урматтуу мекендештерим мен де ашық айтайын талас жергесін кенгсеп қалдым, сағынып қалдым. Құдай буюрса бүгін манас атабыздын мазарына да барып бір құрана құтсам деген ойым бар кэбирде қиналып тұрған кезде ушу жаланғана гана кудай дем берет анан ушу манас атаны естесем, бабаларыбызды эстесем кичине дем бүт дүние кыйын мезгилде жашап атат бир топ мамлекет керек болсо бөлүнүп жарылып жок болуп атат мына жакында эле апрель революциясынын төрт жылдыгын белгиледик ошо тогуз ай өтпөй бир топ араб өлкөлөрүндө башталган революция азыр көрүп атасыңар египет болобу сирия болобу башка бир топ мамлекеттерде жарандык согуш болуп алыс айтпайэлы Жақын-жақты қарасақ, украинаны көріп атасыңар украина Ұқырайына аяғында, украина бойдон калабы же бөлүнүп кетеби тіл табыша албай эки бөлүгү үч бөлүгү Мені билесиңер мен болгонун болгондой айтам менин бир тилегим бар татынакай бир мамлекет куруп алсак кыргызстанды сақтап калсак мына кара бура районунда эки чоң канал салсак деп атам да кудай буюрса Сарымсақ каналы менен қой каналы ал екі каналға 11 миллион долларға жақын қаражат керек болот Жолдарды ремонттогонго билесиңер канча қаражат керек болады. мына таласқа чейин бишкектен алып келген тоө ап алып келген деле жолго канча миллиарддаган акчалар аны айтпай эле коеюн ошол убакта мына кыргызстан азыр чек арасын бекемдеш керек куралды күчтөрүн бутка керек рахмат россия құрал жарақты берип атат берип баштады быйыл бирок бұл да тура емес та эмнеге ар бир мамлекет өзүнүн курал жарагын өзү сатып алат чек өзі өзү өзі бекемдетет бизде болсо президент кайырчыдай болуп сурап жүрөт да көрүнгөн жерди аны да жактырбай мына билесиңер азыр кыйкырып атышат президент узурпатор болду мына кийин бүт бийликти парламентке бериш керек деп бирок карасам қырғыздың элитасынын бұшпастығы дагы бар ашық айтайын кээ кезде президент тағы ай қой деп турса болбойт мына өкмөт түзілгенде бір топ адам мени өліп атат теге министр тұрамес болып қалды, бұл министр туура болып қалды деп анан кейін. Oylanış gerek de. Üç açı olup durup, üç köp ölüp, ministeri de tam da Prezident girişi vatıp, ay, ay koy Gelgen ministerler. Bundan da camına rahat olma. Birle misal geltireyim buna. Öt göncülü, Nalogova inspekciyaya, Eylü dön aşık, deputatların yardımcısı barıp, işte baştagan. Eylü dön aşık, öt göncülü. Bu yıl, yıldın başından başta, üç aydın içinde, Nalogtordun, планы 1 млрд 200 млн сомга аткарылбай қалды. Эмнеге аткарылбай қалды? 53 жылын барды. 1 млрд 200 млн аткарылбай қалды. Жақында білесіңдер, мына Талассадыле районуда вақаетада бір кенді іштетпей іштеп ел шықты. Ал әлбетте аға жеткізбейле госгеология агентства менен жергиликтүү бийлик чечсе болмок кереги барабаны иштетиш кереги жокпу бирок мага ойлондурган нерсе башка да мына эки үч жылдан бери таласта эч бир кеңди иштетпейбиз элүү жылдан кийин урпактар иштетсин деген сөз чүрөп атат туурабы туура ошон үчүн мен бир жөн эле маалыматтарды окуп берейин да анан мына ма, мекендештерим ойлонуп көргүлө туура жол менен баратабызбы жокпу Мұна налогтардың шоғылышы бойынша малымат, кәче Минфинден алдым. 2012 жылы Талас обласында республикалық және жерілікті бюджет үшін толық ойдан айтайын бірлі малымат. 435 миллион сом шоғылға. 2012 жылы. 2012 жылы Таластың чығашаларына бішкектен бюджеттен ұрбордық бюджеттен 1 миллиард 877 миллион сом берілген. 2013 жылы Таластан толық бойдон 525 миллион сом налог чоғылған. Таласқа 1 миллиард 969 миллион сом берілген. 2014 жылы 543 миллион деп отат план бойынша. Таласқа 2 миллиард 43 миллион сом берілет. Дағы бірім алыматтарды оқып бірейін. Мына бұл официальные сапрафикалыр. Бұл соцфондтық. Таластан пенсиялар үчүн сырақава өзінің 2010 жылы, 12 жылы 462 жеті миллион чоғылған, пенсияларға 1 миллиард 91 миллион соң берілген. 13 жылы 495 миллион сом чоғылған, пенсияларға 1 миллиард 208 миллион соң берілген. Бұл үл 535 миллион соң чоғылаттып, қаландаштырыптыр. Пенсияға 1 миллиард 388 миллион сом берілі. Қырғыстандың егемен дүлігін 23 жылы болады. Ар бір жылын алсақ талас, бергенінен алғаны 3-4-тесе көп. Бір облыст, Қырғыстан елінің мойнына мінтіп отыр олғаны Турамес тарым Мен айтпаса, меш кім айтпайды. Ем жылы парламент шайлы бар келіп түріп ұрда әтті мені ұрларды сірерге. Манас атаның жәрі, керек болса Emi buna gevir ergülder çıkıp atat. Dağı öyle üç yıl eşit eşt eki eşit Onda çeğara talaşka gerek yok kendi. Askerler gerek yok kendi. Mamuniket gerek yok kendi. Eşit eki gerek yok bu. Uyat. Uyat. 23 yıl geçetti. Bir dağın erse var. Cakşılık başlasa dağı. Büt mamuniket Аймақтар таласты туурап баштайт мына апрельде окшоп жамандык башталса дагы башка аймактар таласты дайыма туурап кетет да моундай жаман жол менен кетсек кыргызстандын келечеги жок кыргызстан да жок болот деп отурса азыркы курал бул каражат ата бабалар кезинде ой сен анда чыга бергин кылычыңды көтөрүп биз талаштар үйдө жатабыз деп айтат беле манас атабыз антип эле алдыга чыгып жүргөн елді бағып елді сақтап мына азыркы акыбал бул негизи уят акыбалда ошондуктан мен мына майда чуйда кеңдерди билбейм керек болсо эч кайсысын иштетпей койсо деле болмок бирок чоң кеңдерди кумтор болобу жерүй болобу элүү жылдан кийин минтип отурсак кыргызстан бар болобу ким билет мына жакында ош шаарынын жаңы мэри келип мага айтат урматтуу президент мына ойлонбой көпүрө салып баштаптырбыз Emi bütün gün akça gerekti. Antkeni o şarında ki çongları onun kulları gün günde. ki dört yılda on dört milyar son verildi. Kanda erkeli kılsa da akça gelip. Eki yüz milyon son jalan gana eseliklere gitken. Emni ki gevir oblastlar uran diştet gerek olsa. Gömür diştet Altın diştet Gevir oblastlar olsa başkalarının oyununda oturuş gerek. Şarlar. Bu uyat ne güzel. Ben misalı дагы бир жолу президент болоюн же депутат болоюн деген оюм жок бирок кыргызстанга күйүп атам сен ооруба мен ооруйюн ата журт деп жүрүп атам эсимде бар эки жарым жыл мурун президенттик шайлоого чыкканда бир жигит мени менен теледебатка чыккан иштейсиңби десем үч төрт жылдан бери иштебейм дейт эки үч балам бар дейт а бирок президент болом дейт да өзүңдүн жаныны бага албасаң үй бүлөңдү бага албасаң Қазірді ұшындай бізді мүтелер көбейіп кетті. Елді де бұзып, басқа бір жаққа жетелеп барататты. Мұна қазір қиықырып чығышты білесіңер. Қалардың да башында бір таластық чығып тұрат. Уағында 300-400 объекті итпекер сатқан. Итпекер сатқан. Анан уағында мұна ошырлық құмтордың 67%-ын 33 қылған арғайсылар бақылда батат. Уят, негізі чы. Уят бұл. Elge rahmet, el kol davet et. Bırak, bağırvı soylu ar bir yerde uşul okuyaları tık tutup uyattı. Öz bilemdik bolsa biz eylül yılında hiç ki müşretme etmedikken biz Büt baksın. Ne gizi talas yerinden münday söz çıkkan uyattı. Manas atanın arabağı tırat. Manas atanın yerinden münday sözleri çıkmaz kirek. Gerek bolsa talas aldı kaçırıp Bütkırgıstan'da bağış kirek. же таласты көз камандын ұрпақтары башкарып кеттиби андай эмес да андай эмес мен айтпасам кім айтат силерге туура көргүлө ушунун баарын ойлоп алып албетте күйөсүң же мисалы мына кыргыз газды атамбаев 1 долларға берип койду деп кыйгырып атат мына өзбектер газпром алары менен газды өчүрүп койду түштүктө газпром келсин деп газпром барат түштүккө қайра газ алат бирок эстеп көрсөңөр жыйырма жылдан бері. кыш келген сайын ташкентте жүрчү да биздин чоңдун баары тең эле газпром 40 миллион доллар қарызын жабат кыргыз газдын эле газпром алты жүз миллион доллар инвестиция алып келип керек болсо кудай буюрса газды таап берип түштүктөн болбой баратса мага миллер айтты түндүктөн бир труба тартып беребиз дейт коңшуларга короолбогондой кылып Біз качанга чейин кошулардын көзүн қара жүрүшүбүз керек мен эсимде бар эки жолы премьер министр болдым. мына президент болып іштеп атам эки жылдан ашып кетті. кыш келерде, биринчи январь газ менен тособузбу же газ өшіп калабы деп дайма отурабыз жалдырап мындан арандай андай болбош керек мына азыр кайкырып шықты, аэропорт манасты атамбаев орыстарға берип атат элүү пайызын деп мага кечеэ кечинде президент Aeroport manasının prezidenti geldi. Mağa etti. Seçin çakırdı Moskva'a Rosnev. Men bardım dedi. Anan vtorunik günü seçin ayttır. E biz barlekte mintip çıldı batsa kırgızlar biz dişt etpeyd. Eylü bir payızların da gerek yok. Eylü üstünün gerek yok. Özgür başka bir önünün tavala da vaydı dedi. Amına arzan kirasın gelip iki yıldan beri samolotun biletleri arzan da vatpayı. Moskva'ya uçkandar. Oşko gevri biletler buna 5 min gavar attı le. мына миң сомдук билеттер да бар анын барын эч ким өтті да же мисалы мына таможенный союза кирбейбиз деп атат да кирсек баалар көтөрүлөт деп макул кирбейлик эртең бензиндин баасы эки эсе кымбаттаса баалар ордунда турабы ошондо же бат эле унутуп койдуңарбы эки миң жылы бензинди кичине эле кесип койгондо кандай болгон мекендештерим менин мына кудайдан коркуп кудайга шүгүр деп көздү ачып жүрсөк мен демек кылып атсам ойлонуп кылып атам ошол Манасқа манаска сұранғанбыз, мына 51 бир 50 элүү 49 кырк тогуз келіп бер деп анткени мындай да роснефть келгенде манаста керосин арзан болмок азыркыдай кийин да арзан болмок ошондо азыр алмата менен ташкент менен учкан самолеттор бишкекке конуп бишкектен учуп калмак бишкек аэропортунун манас аэропортунун келечеги болмок макул Росниев Гельвейм деди сеч, тура кылды. Сыйлы багандарга деди. Арзан кирасын демне Америкадан алып келеби. Биздин бензин азыр Казакстан менен Өзбекстан, Тажикстандан билесиңер канча арзан. Россиянын арзан керек болс. Кичине Кудайдан коркусок мекендештерим менен. Кайда баратабыз? Минтип отурсак мына мага деле 3,5 жыл калды. 3 жылдан кийин президенттик шайлоо болот. Кайгырганым ушуда. Эмнеги жылы кимдер алдар экен? парламенттік шайлоого үч жарым жылдан кейін жанагындай келіп алдаса қайран әлім қайра алданып кетеби деп қайда барат ошондо қырғызстан бар болобу кыргызстан жоқ бола ма қырғызстан а орыстар басып алады деп атат эй орыстар мына қазір елшілікке барып көргүлө бишкектен же оштон консулдукка эгерде бир орус бишкектен россияга көчүп кетсе үй бүлөсүнө он миң долларга жакын берип атат ар бир үй бүлөнүн адамына кошумча дагы 3 төрт миң доллардан берип атат кыргызстандан кет бизге россияга кел деп ошолор бизди басып алабы же башкалар басып келип атабы чек ара деп чек ара деп кыйкыргандар мына эсимде бар өткөн жолу митинг өткөрүп бизди автоматтар тараткыла биз тажиктерге көрсөтөбүз өзбектерге көрсөтөбүз деп келиптир элүү чакты киши анда кыйын болсо эмне көчүп келдиң анда ошо чек араны тыштап коюп бишкекке эмне кайтарып отурбайсың үйдү саткандарың башка адамдар башка мамлекеттин жарандары керек болсо же кыргызстан президент эле керекп мына құдай еркелетіп, дағы бір жолу берді мына мүмкүнчүлүк Ептеп, мен жақсы көргөн кыргыздарым мамлекетин түзіп алсын кыргызстандай жер барбыэ ба, қарап көргүлөчү мындай жер мен кайсы жерде гана болбодум кыргызстандай жер жок да бейиштин керек болсо Onun düşmanlığı bir işteyiz. işte yüz. Rusya'dan, Tiyakbek'tan. Kırgız, Kırgız da özel ezer et bütünden tartıp. Kişine münday Uruğunu öyle vay, ulut da öyle sok. Koktuğun ar da öyle vay münday. Koğum da öyle sok da, Kırgızstan da öyle sok. Hayda var atavuz, mekendeşlerim benim. Şun barını öyle kaygırasın da, güyesin de. Elvis kere akımat. Elvis, bağırı қарап тұрады мен ойлоп тұрам аяғында баары бір ақылдылық жеңіш керек да баары бир бирок эгерде азыркыдай болып турса эгерде акылдуулар ақылдылар уят да негизи мына акыркы бишкектеги митингке сузактан 300 жүз жігіт жигит же сузактын апалары аталары қой деп койбойт эптеп эле қырғызстанды башаламан керек бийликке жулангандарга дайыма айтам мына татынакай таза шайла өткөрүп өт, өт, өт беребиз эмдиги жылы парламентке эмдиги жылы біресіңер, парламенттик шайлоо бар Үш жылдан кейін президенттик шайлоо башталат бирок көздү ачып бүгемекен ким деп емне қылды экен деп башкача бир карабасаңар азыртан жаман болған тұратты. да қалдырып пендечиликке алдырып кыргызстандын келечегин Өші, барғанда, ачу -Ачу мен үшу быйыл региондорго барганда ар бир региондорго ушундай ачу ачуу сөздөрдөн айтайын деп атам таластан баштайын дедим Тора түшүнгүлө өсмүн ошон үчүн күйгісіп айтып атам ошондуктан эмне деэр элем эгерде жакшы жашайын деп атсак иштеш керек да кичине кудайдан коркуш керек иштеш керек мына көрүп атасыңар жакшы эле күрөшкөнгө аракет кылып атабыз ошолле коррупция менен жөө албай атабыз ачык айтайын уурулар өтө эле сиңип кеткен да жалаң эле жанагы геология агентчилигинде уже үч министр үстүндө кылмыш изи козголгон үч министр кимиси барса эле колун салап коюп атат да бирок болбой эле акырындан мындай бир келип баштады да натыйжасы ошол эле фасоль сатканда ортомчуларды жоготтук билесиңер ортодо канча киши отурган акаевтер да отурган бакиевтер да отурган башка бай жигиттер да отурган мына азыр фасолдун баасы жакшы эле көтөрүлүп атат ар бир жерге ошондой аракет кылып атабыз жаманбы жакшыбы карызга калсак дагы жолдун баарын салып коеюн деп атабыз мына энергетика ошол эле газпром келген эмнеси жакшы азыр газ жок жерлерге кудай буюрса бишкектин тегереги башка шаарларга ошо газды алып барып берем деп атат мэрлер ошондо газга көбүрөөк өтсө элебиз жок дегенде үйдү газ менен жылытканда анда электр энергияны үнөндөп сууну үнөмдөп калабыз да гэстер мына буюрса быйыл салып башталат өткөн жылы эле башталган нарында нарынский каскад камбар ата бирди деле кудай буюрса өзүм мөөнөтүм бүткөнчө эле баштап кетем аскер реформасы жүрүп атат буга чейин ән... Barle çöng bolçu, bilesinler. Bagaran işine gözün çöğü çöğü, nazgı var diye özün çöğü. Minabaran özün çöğü, barın üstüne bir başçı koyup koyduk. General Niştap der. Şale olavu, din maselesi olavu, başka bir reform olavu, Bağrı'nı gara batavuz. O şöyle baldar okusun hep hazır, bilesinler, Bütçetin 20 payızı baldara getirdik, okuğa getirdik. Birok жалғыздың іші жалғыз қырғызстан эли бірігіп жапа тырмак бир жардам бербесе қиын болады да ачык айтайын ошондуктан жанагындай сөздөр болгондо биздин да элибиз кайран элибиз бат эле алданып калат да ошондуктан бирдемени доолаганда мамлекеттен кыргызстанды биринчи ойлонуш керек мен эмне кылдым депчи ата бабаларыбыз керек болсо элибиз үчүн жерибиз үчүн жанын берчү да биз болсо мына эптеп эле бирдеме илип кетмей жулуп кетмей да ошондуктан жапа тырмаганы токтотолук айланайын мен мекендештер кичине сабырдуулук кылып анан кийин келечекти ойлосок кудай ушундай эркелетип атат кыргыз элинчи кудай бизге ынтымак берсе элибизге тынччылык эле берсе баардыгы болот ишенип койгула мага мына айтып атпайбы биз тигилерден мындай калдык мындайдан мындай калдык чындыгында биз коңшулардан казактардан эле артка калдык анткени казакстан уран болобу көмүр болобу нефть болобу баарын дүрүлдөтүп иштетип атат ал кичине алдыга чыгып кетти бирок биз казак бир туугандарга деле жетишибиз керек да ал үчүн иштеш іші керек айланайындарым менин бир туугандарым мекендештерим башка бир жол жок асмандан бирөө келип туруп чачып жибербейт да могу кыргыздар өзгөчө экен депчи анысы деле мына кудай бизге эгемендүүлүк берди эң татынакай жерди бери ошо кудайга шүгүр деп туруп иштесек Құда буюрса бардығы болот балдар үчүн башкача бир кыргызстан калтыралык да мен деле ачык айтайын кээ мындай башым менен сүзгүгөндөй сезилет да мындай кээ шықарап. ойлопчу бар бирок баары бир акырында мен сезип турам кыргызстан ұтқа туруп кетет анткени кыргызстандын эли башка башка балдар өсүп бирок өзүбүздөн да баштасак да бул балдарыбызга Кыр... башка бир кыргызстан калтырсак талас башкача бир жер айтып атпаймынбы таластан жакшылык башталса дагы бүт кыргызстандын аймактары ээрчип кетет мына онунчу жылы алтынчы апрельде башталды бүт кыргызстан тикесинен турду бирок жаман бир жөрөлгө башталса дагы ээрчип кетет ошондуктан таластын мааниси таластын элинин таластыктардын жоопкерчилиги башкача да бирдеме кылаарда ойлонуп көрсөңөр манас атаны эстесеңер бул манас атанын жери эле тамдаган жери туура жакка баратабызбы жаман жака баратабызбы депчи сөзүмдүн аягында баарыңарга ден солық каалайм кудай буюрса быйыл мен дагы сөзсүз келем бир күркүрөгөн кыргызстанды салалык ошондуктан билесиңер мына мен бийликке келерим менен биринчи ирет ала тоо аянтына бир тарабына манас атаны бир тарабына чыңгыз абанын айкелдерин койдурдум ошол адамдарга бағыт алып манас атабыз менен чыңгыз абабызга бағыт алып ошо жолдан кайтпайлык аман болгула рахмат тасқанға.